ушул точкадан, ушул участкадан конфликт чыгат да даймач. 30 жылдан аш, 40-50 жылдан бери ушул бул анткени эки эл тең мындай гана бир коркунучтагы бар да, бири-бирине. Суусуз калабыз, жолсуз калабыз. Эки өлкө бири-бири менен бир келишим түзүш керек. Келишимди аярташ керек. Ушу Исфага, Аксуу, Исфага суусу бир эле суу. Ошону кандай колдонобуз? Баарына жетиш керек ал суу. Кандай төрткүлгө, төрткүлгө ушул суутта сактагычына кандай суу багат, аяктан кантип кетет. Анткени ал биздин ушу төрткүл суу сактагычы биздин мисалы Баткен районунун жерин сугагат көп жерин. Ошол Аксуу, Карапшын, Исфага бир эле ушул дайга ошол суудан Исфага районунун Канибанам районунун Тажикстандагы алдыгы суу алышат да. Ошондон ошон үчүн бул эң негизги маселе.